Мухаммед Умар РМ алыш жаш күч оштогу жаштар арасында популярдуу болгон бул спорт клубтарга күнүнө жүздөгөн жеткинчектер баш багышат. ИИМ министринин орун басары Ош Жалалабадта спорт клубтардын саны 151ге жеткенин билдирди. Мында тарбияланган балдардын баары эле келечекте мыкты спортчу болуп чыга бербейт. Спортсмендердин баарын эле спортсмен дегенге болбойт, залга барып катышкандарны кээ бирлер өз үчүн барат, кызыгып барышат, анан катышкандар башка жака кетет, кайрадан залдан кайра алыстап калышы мүмкүн. Баарын эле спортсмен деп айтууга болбойт, арадан спортсмендер эле өздөрү чыгат. 12 жылдан бери машыктыруучу болуп эмгектенген Өмүрбек Матазов чыныгы спортчу эч качан көчөдө күчүн көрсөтпөйт, ал килемди гана таймашат дейт. Спорт клубка келип машыгып кеткендердин баары эле спортчуга айланып калбасын айтып, спортчу бул өмүр бою чемпиондукту кыялданган адам деп эсептейт. Коомчулуктан дагы билеги күчтүү адам менен спортчуну салыштырбоого чакырат. Спортсмендер эч качан бирөөгө залал тийбейт аларчы. Алар билет, что башка көчөдөгү адамдар эч качан ошондой ударга же болбосо бросокко туруштук бере албайт. Ал өзү билет, андай конфликтке барбайт. Аларды бир гана мечтасы бар, ошо Олимпиаданы, дүйнөнү, Азияны утам деген мечтамен жашайт. Ата-эне өзү караш керек. Любой тренер 1,5 саат, 2 саат тренировка кылат. Насаатын айтат. Түз жолун көрсөтөт да. Мына жака аралашпа же мындай жүрбө. Ал жагы ата-энеси айтат да өзү. Эрежесиз эр урушу боюнча Азия чемпиону аталган жигит жакында Оштогу резонанстуу кылмышка шектелип кармалды. Ага чейин деле уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турган. Бул абал спортчу болуу кыялы менен машыгып жүрүп, кылмыш дүйнөсүнө аралашып кетип жаткан кара күчүнө ишенген жаштардын көйгөйүн күндүн темасына чыгарып, талкууга жем таштады. Силер канат кеңеш сунуш киришиш керексиңер да. Эгерде момдай оор кылмыштарга барса, биздин спортсмендерби, уже экс-спортсмендерби полностью бүт баарын рангтардан алыш керек. Мастер спорта все полностью отмена кылыш керек да. Депутат Айбек Маткеримов спорт тармагына жеткиликтүү каражат бөлүнбөгөндүгүнөн улам спортчуларды саясатчылар каржылап, кийин башка максатта колдонуп жаткандыгын айтса, Жаныбек Айбиров кылмыштуу топтун катарына кошулуп кеткени аныкталса, алардын спорттун чеберине талапкер сыяктуу наамынан ажыратууну сунуштады. Ушундай чемпионаттарга барган акча каражат таппаса, аргасыздан бирөөнүн акчасын колуна караганга аргасыз болуп атат да. Ошентип биздин саясатчылар арыз спортсмендерди биз башкандыкка колдонуп атабыз. Бүгүн демөөрчүлүк болмуш болуп акчаны берип, оказывается кайра алып туруп, бирок аны айтпайт да, сени мен жөнөткөнмүн дейт. Эртең могул ишти кыласың деп мына бири чабыштырып, бири чаптырып өлтүрүп атат ошентип. Бунун бардыгы биздин спортко мамлекеттик деңгээлде көңүл бурулбагандын белгиси. Эл өкүлү Эмил Жамгырчиев сөз курук болбошу үчүн каттоого алынган уюшкан кылмыштуу топтордун мүчөлөрүнүн канчасы мурдагы спортчулар болгонун так статистикасын сурады. ИИМ бул боюнча так жооп узаткан жок, бирок мындан ары спортко багыт алган жаштарга тарбиялык иштер күчөтүлөрүн билдирди. Бир так жооп берген статистика. Канча спортсмен ОПГга кирип кеткен деп. Мына 2000 ОПГ бар дейсиз. Ошонун канчасы спортсмендер? Атактуу спортсмендер барбы ошондой? Айтайын дегени баягы бир кумалак май, бир карын майды чиритет болуп атат да. Спортсмендердин аброюна шекел бериш максатта бир аналитика көрүп коңузчу статистиканы. Город Ош облусу боюнча 151 спорт клубу бар экен. Мен бул жерде спорт менен алектенген биздин деген спортсмендерге эч кандай шек келтиргим келбейт. Даже спорт менен ошо спорт залынын ээлерине эле шек келтиргим келбейт, бирок ошо спорт менен машыктыруучуларга дагы суранып кетет элем. Ошо жаш балдарды, келген балдарды жүрүм туруmun карап, ошол жерде акыл насаатын айтып, бул спортту только биздин деген туубузду, жерегибизди көтөрүп, кандайдыр соревнованияларда утуп келгиле, бирок муну кылмышка колдонууга болбойт деген негизде тайырба берсе, бизге чоң жардам болот эле да. Азыр кезде биз акырынан учет жүргүзүп атабыз.
Ошто айрым спорт клубда машыккан жаштардын кылмыш ишине аралашканы боюнча маалыматтар буга чейин айтылып, толук далилденбей келген. Экинчи тарабынан түштүк борбордогу ири спорт клубдардын башында белгилүү саясатчылар турат. 151 спорт клубда машыгып жаткан балдардын саны белгисиз. Анткени ай сайын төлөм жүргүзүп катышкан балдардын саны бат-баттан өзгөрүлүп турат. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.